Кийинки продукциябыз бул Баймуудан деген чай, белый пион, ак чайыбыз. Бул чайдын өзү пайдалуу жагы биздин организмибиздеги баардык микробдор менен каршы күрөшүүчү, антибактериальный деп коет, ошондой эле тукум куучу оорулар менен каршы күрөшүүчү чай. Ушул өзү 80% лечебный кофе чайыбызга 20% коллаген деген зат кошулуп жасалган. Бул коллаген Япон деңиздеринин түбүнөн алынган балырлардан алынган коллаген. Эми коллаген кошулган кофе чайыбыз биринчиден терини эластичный кылып, жылмакай кылып берет, нымдуулугун нормада сактайт, өлгөн клеткаларды жандандырат, тырыштарды кетирип, дактарды, ошондой эле пигменттер менен каршы күрөшүүчү чай. Коллаген бул өзү бизде терибизде эле эмес, ички органдарда, сөөктөрдө дагы кездешет. Мисалы, сөөктө коллаген 30% кездешет бизде. Именно бул өзү коллаген грек тилинен которгондо клей деп которулат. Биздин кыймыл аракетибизди аткарган сөөк, муун, кемирчектерди бири бири менен байланыштырып, биздин ошо кыймыл аракетибизди жакшыртуучу кызматты аткарат. Ошондой эле тери оорулардын түрүн дарылайт, псориаз, витилиго деген ооруларга эң жакшы таасир берет. Чачтын өсүүсүн жакшыртып, агарууну тормоздоп, ошондой эле баштагы перхоть менен жакшы күрөшүүчү чай, кофе болуп саналат. Көздүн көрүүсүгө жакшы, зренияны курчутуп, көздүн талуусун дагы алып салат.